Salamatlar, hormatlı atenler, jana okuyucular. Kırgız tili sabağın başlayıbız. Bugünkü sabakta Garvard Bilim Beruu Tarbiyalo Kompleksinin 3-cü klas okuyucuları üçün Kırgız tili mugalimi men Suyunovaida Abdıkarovna ötü vermekçimin. Anda mese baldar, kitap defterimizi dayardap, bugünkü video sabağıbızdı kunt koyup körebiz. Baldar, biz barız bileyiz, bir yılda 4 mezgil var. Alar jaz, jay, küz jana kış mezgili. Bugünkü bizdin ötülücü temabız jay mezgili. Biz bugünkü sabakta jay mezgili jana jayqı es aluu jönündö söz kılabız. Algaç baldar, birinci könügüdö berilgen tekstti okup çıkabız. Algach, bugünkü sabakta ötülüçü jaňy sözdör menin tanışıp çıkalı. Küngö küyüp, zagaral, zagarala, atka minem, буду кататься на коне, şiberge jatıp, лёжа на мягкой траве, эстеп жүрөм, буду помнить. Эми балдар, текстти окуп чыгабыз. Жайкы эс алуу. Жай эң сонун мезгил. Жакында каникулга чыгабыз. Биз жайлоого, көлгө барып эс алабыз. Жайында жаратылыш абдан кооз. Менин курбум жайында көлгө, чоң энесиникине барат. Ал күнгө күйүп, сууга түшөт. Мен болсом, чоң атама жайлоого барам. Кымыз ичем, атка минем. Бакыт байкем жылкы кайтарат. Мен ага жардам берем. Жеңем болсо, бее саат кымыз жасайт. Чоң энем экөөбүз шиберге жатып, эс алганды жакшы көрөбүз. Мынакей балдар, текстти окуп чыктык. Бул текстте эки окуучунун жайкы эс алуусу кантип өтөрү жөнүндө сөз болду. Эми балдар, силер төмөндө берилген суроолорго жооп бергиле. Мында 1-чи, 2-чи, 3-чү суроого текстин ичинен жооп алсаңар болот. Ал эми 4-чү суроо эркин суроо. Мында силер жайкы эс алууну кантип өткөрөлгөн жөнүндө айтып бергиле. Эми балдар, экинчи көнүгүдө берилген Токтосун Самединовдун ырнан үзүндүнү окуп чыгабыз. Ысык кумда кактанып, сууга түшөм түштө мен, ооруганды билбеймин, күнгө күйгөн бүттенем. Ырды чогуу окуйбуз. Ысык кумда кактанып, сууга түшөм түштө мен, ооруганды билбеймин, күнгө күйгөн бүттенем. Мынакей балдар, ырды да окуп бүттүк. Эми дептерибизге 3-чү көнүгүүнү жазабыз. 3-чү көнүгүүдө сүйлөмдөрдү туура түзүп жазгыла деген. Анда эмесе сүйлөмдөрдү туура түзүп баштайбыз. Ысык күн бүгүн. Сүйлөмдөрдү туура түзөбүз. Бүгүн күн ысык. Экинчи сүйлөм. Түшөбүз сууга, күйөбүз күнгө. Сууга түшөбүз, күнгө күйөбүз. Үчүнчү сүйлөм. Жайлоого чыгып эс алабыз. Төртүнчү сүйлөм. Жайында көп жемиштер бышат. Бешинчи сүйлөм. Биз токойго эс алууга барабыз. Мынакей балдар, сүйлөмдөрдү туура түзүп чыктык. Эгерде көнүгүн аткарып бүткөн болсоңор, үй ишин белгилеп жазып алгыла. Үй иши 4-чү көнүгү. 4-чү көнүгүдө насааттарды окугула, эстеп калгыла деп тапшырма берилген. Бул насааттар балдар жайкы каникул учурунда керек болот. Эстеп калууга аракет кылгыла. Урматтуу атенелер жана окуучулар,
Бүгүнкү сабагыбыз соңуна жетти. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.